Акжол Махмудов финалға чықты. Токио шарында өтіп жатқан Олимпиада ойындарын алқағында қырғыз балбаны Акжол Махмудов бүгін гелем үстіне чыққан. Қырғыз балбаны алғашқы жүрішінделе тунистик балбанды 11-0 есебінде татықту түрді жеңіп чейрек финалға чығып, чейрек финалда Акжол Махмудов азербайджандық Рафик Хусейновты 9-1 есебінде жеңіп алды. Акжол Махмудов армениялық атандашы Карапет Чалянды жарым финалда 6-2 есебінде жеңіп, финалдық таймашқа жолдом алды. Алтын байге үчін Акжол Махмудов венгриялық Таман Лоренц менен күрішет. Финалдық таймаш ертең Бишкек уақытысы бойынша саат 15:15 өткенде башталады. Токио Олимпиада ойындары 23 июльде башталған, аға қырғызстандық 16 спортшы қатышуда. Бүгінгі күнде ұтылып қалған жігіттерге, бүгінгі күнде өздерінің мақсатына жетпей қалған жігіттерге ешқашан сіздер сынға алмаңыз. Бұл спортта бір өзіңіз жақсы нәрсе жоқ болса, басқалардың да жақсы жағын көре алмайсың. Сондықтан қаншалық адам жамандық қылбасын, әрдайым жақсы жағын көруге әрекет қылуға. Ысык-Көл облусунда нөшөрүлүп жааган жамгырдан дарыяларда суунун деңгээли көтөрүлүп, анын натыйжасында 342 турак үй жабыркады. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдиргендей, 67 турак жайдын ичине сел агындылары толуп, 2 турак үй авариялык абалга, 2 турак үй жашоого жараксыз абалга кептелген. Ички чарбалык арыктарды, ички чарбалык жолдорду кум шагылдарга толтурган. Учурда облуста электр энергиясын калыбына келтирүү иштери жүрүүдө. Электр мамычалары калыбына келтирилип 19 турак үйгө электр энергиясы берилди. Ысык-Көл облусу боюнча селдин кесепеттерин жоюуга жалпы 27 техника тартылган. Лейлек районунун чек арачылары Тажикстан тарапка күйүүчү майды сордуруп алып кетүү үчүн коюлган түтүктү тапты. Бул тууралуу чек ара кызматы билдирди. Маалыматка караганда контрабандага каршы күрөшүүнүн алкагында чек арачылар Лейлектин интернационал айылында кыргыз өлкөсүнүн аймагынан тажик тарапка кеткен шлангты табышкан. Ал жерде текшергенде күйүүчү майдын жана жүк ташуучу автоунаанын дөңгөлөгүнүн издери аныкталган. Тийиштүү иш-чаралардан кийин күйүүчү майды сордурууга коюлган түтүк жок кылынган. Ош шаарынын мэринин милдетин аткаруучу Алмаз Мамбетов расмий кызматына киришти. Президенттин администрациясынын аймактар бөлүмүнүн башчысы Жаныбек Жалалов кадрдык өзгөрүү чечимин окуп, бүгүн Алмаз Мамбетовду жамаатына тааныштырды. Калаанын жаңы башчысы Алмаз Мамбетов инфратүзүмдү жакшыртууга багытталган долбоорлор улантыла тургандыгын билдирди. Таалайбек Сарыбашев чечим күтүүсүз болгондугун, 3 жылда бирге иштеген жалпы жамаатка жана журналисттерге ыраазычылыгын билдирди. 45 жаш Таштагы Алмаз Мамбетов бул кезге чейин президенттин жана өкмөттүн иш башкармалыгынын жетекчиси болуп эмгектенген. 4 жыл Балыкчы шаарынын мэрлик кызматын аркалаган. Бул тааныш элекмин, бирок билем ушундай проекттер бар экенин. Бул проекттерди албетте уланыш керек, ошол жакшы жагынан уланыш керек, муну ошол проекттер токтобош керек, анткени бул эл күтүп аткан проекттер, элге мындай муктаж болуп аткан проекттер да. Анан мунун баары эч бир токтобостон, эч бир тоскоолдук болбостон улантыш керек. Биз солдатбыз, мамлекет үчүн мамлекет башчыбыз кайсы кызматты бербесин, кайсыча кайдабасын, ошол жерде эл үчүн, мамлекет үчүн иштегенге даярбыз деп. Мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой мен 2018 жылы июль айында тагыраак айтканда мына 3 жыл мурун ушул Ош шаарынын мэрлигине кызматка да шайланып ишти баштаганбыз. Эми келгенде эле мен элге биринчи убада бергем ушу билим берүү сапатына көңүл бурайлы деп мына 3 жыл аралыгында өзүңүздөргө белгилүү болгондой ушул 5 бала бакчанын курулушун бүтүрүп, анын 3-өнү ишке бердик. Эко жакын арада берилет. Дагы 2 бала бакчаны баштадык да, мындайча айтканда 3 жылдын ичинде 7 бала бакчаны баштап атабыз. Мына жаңы келген мэр ушуларды толук бүтүрөт деген ойдобуз. Шаардагы мына жакын арада Салиева көчөсүндөгү ХБКдагы чоң ири долбоорду баштадык. Бунун дагы акчасын чечип бердик. Мына бул дагы жакын арада ушул жыл ичи бүтөт деген ойдобуз. Эми айта берсе мындай техникаларды алдык шаар үчүн, мына тазалык ишканаларга, муниципалдык ишканаларга мына ушуларга ыңгайлуу шарттар түзүп берели деп ошол техникаларды алып бердик.
Эми бардыгын кыраттык дегенден алыс болушубуз керек. Али аткара турган иштерибиз көп астыда. Мен ойлойм, жаңы мэр бардыгын улантып, мындан дагы жакшы иштерди аткарат деп. Таалайбек Сарыбашев Бишкек шаарынын мэринин милдетин аткаруучу болуп дайындалды. Тиешелүү буйрукка министрлер кабинетинин төрагасы Улукбек Марипов кол койду. Бул тууралуу Бишкек шаардык мэриясы билдирди. Бүгүн Таалайбек Сарыбашевди шаардын активине президенттин администрациясынын уюштуруу инспектордук иштер жана аймактар менен өзара аракеттенүү бөлүмүнүн башчысы Жанбек Жалалов тааныштырды. Эскерте кетсек, Бишкек шаарынын мэринин милдетин аткаруучу Бактыбек Кудайбергенов башка кызматка дайындалгандыгына байланыштуу ээлеген кызматынан бошотулган. Ош шаардык кеңешинин 5-чи чакырылышындагы жаңы шайланган эл өкүлдөрүнө мандат тапшырылды. 11-чи июлдагы кайталап шайлоонун негизинде шаардык кеңешке атсалышкан 8 саясий партиянын 4 гана 7% ченден өткөн болчу. Эң жогорку көрсөткүч менен Атажурт Кыргызстан партиясы 38.99% жетип, 45 мандаттын 19-уна ээ болду. Андан кийинки катарда биздин Кыргызстан 31.99% алып 15 мандатка жетти. Улуттар биримдиги 15.124% менен 7 мандат болсо, Бирбол 8.148% шайлоочулардын доошун алып 4 мандат тийди. Жаңы чакырылыштын депутаттарына бүгүн мандат тапшырылып, БШКнын борбордук мүчөсү Узарбек Жылкыбаев шайлоонун жыйынтыгын таанылганын айтты. Саясий партиялардын ортосунда депутаттык мандаттардын төмөндөгүдөй бөлүштүрүшүн Ош аймактык шайлоо комиссиясы аныктады. Биздин Кыргызстан саясий партиясы 15, Улуттар биримдиги элдик партиясы 7, Атажурт Кыргызстан саясий партиясы 19, Бирбол саясий партиясы 4. Жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоо жөнүндөгү Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 56-беренеси негизинде саясий партиялардан көрсөтүлгөн талапкерлердин тизмесиндеги ар бир шайланган депутаттарды аймактуу шайлоо комиссиясы аныктады. Уруксат берсеңиздер, азыр жаңы шайланган депутаттарга депутаттык мандаттарды тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Жусупов Негиз Ромидимович. Каладагы шайлоочулардын 31.99% доошун алып 15 мандатка жеткен биздин Кыргызстан саясий партиясынын мыйзам бузуу фактылары үчүн БШКка четтеткен. Саясий партия Бишкектин административдик сотуна кайрылып, Ош шаардык кеңешине болгон кайра шайлоодон партияны четтетүү чечимин жокко чыгарган. Жогорку соттогу административдик чечимди кубаттаганын Узарбек Жылкыбаев билдирди. Ички иштер министрлигинен кат келген. Атайын справка келип 6-7 факты боюнча ошо талапкерлердин добуш сатып алуулары боюнча ошол жерде күбөлөрдүн көрсөтмөсү менен баардыгы келип турат. Анан ошол жерде борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөлөрү өзүнүн жыйында ошо партияны тизмесин жокко чыгаруу боюнча чечим кабыл алынган. Бирок эми биз укуктук мамлекетте жашайбыз. Алар сотко кайрылып, Бишкек административдик соту ал БШКнын чечимин жокко чыгарып, Ош аймактык шайлоо комиссиясынын чечимин күчүнө калтырды. Биз жогорку сотко даттанып арыз бергенбиз, бирок жогорку соттагы эч кандай өзгөртүүсү дагы эмес, ошол эле административдик соттун эле чечими мындай айтканда көчүрүп кайра чыгарып бериптир. Эми ал соттун чечими. Биз ага баш ийип, анан бүгүн 15 депутаты мандат алып отурат да. Муну мен жана атайын белгилеп айтканым, бул шайлоо менен бүтпөйт да, токтобойт. Саясий күрөш да токтобойт, жашоо да токтобойт, мамлекет алдыга жылыш керек. Ошо таза шайлоону уюштуруу боюнча мамлекет тарабынан эбегейсиз иштер болуп атат да. Мына билесиздер, биометрика ушун үчүн кирди, жанагы автоматтык урналар киргизилди. Көп-көп нерселер болуп атат да. Азыркы акыркы быйылкы шайлоолорду карап көрсөк, укук коргоо органдары дагы активдүү иштеп атат. Жарандарыбыз да активдүүлүгүн көргөзүп атат да. 5-чи чакырылыштын жаңы эл өкүлдөрү бүгүн кезексиз 1-чи сессиясында 2 маселе каралып, шаардык кеңештин төрагалыгына жалгыз гана талапкер сунушталды. Атажурт Кыргызстан жана биздин Кыргызстан партиясы көпчүлүк коалицияны түзсө, Улуттар биримдиги менен Бирбол партиясы оппозицияда калаарын билдирди. Кезексиз сессияга 45 депутат катышып, шаардык кеңешинин төрагасына талапкер Салман Назылбеков бир добуштан шайланды. Добуш берүү күндөгү бюллетендердин саны 40, жараксыз бюллетендердин саны жок. Талапкерлер үчүн берилген добуштардын саны макул 44. Бардык талапка каршы деп берилген добуштардын саны жок. Салман Затович катышкан депутаттардын 44 катышты, 44 макул шайланды.
Жаңы шайланған ел өкілдері бюджеттің қалыс бөлінішін жана өнөктік мезгілінде шардықтарға берген уадасының үстінде ішмердөлігін жүргізе тұрғандығы айтылды. Мызамға жараша 10 күндің аралығында қала мерлігіне талапкерлердің тізмесі тақталып, шайлы күні анықталады. Шардың жетекшілігіне президент қана талапкерді сұныштаса депутаттар бекітеді. Мерді шайлы бүгінгі күннен бастап өзінің процедурасы бойынша 10 күннің ішінде мердің кандидаты қойылады. Анан 20 күннің ішінде мер шайлы болады. Ал пока точный датасы қойылды ғой бойынша. Ал мерді шайлы мұрынғы ескелі мызам негізінде жауап дауыс менен депутаттардың шайлысы мен өтеді. Қалды мына мерді дағы жаңадан міндетін атқаруға кіріскен атады. Оған кенде дағы сол бір чоң консенсус керек. Шаһардықтардың социалдық мәселелері өзгеше пандемия қырдалында экономиканың артқа кеткені, мына социалдық жүйеде бір топ мәселелер. Мен білгенде әрбір партияның өзінің шол алдыға қойған жаңағы мақсаттары, программаларында айтылған. Мындай қарағанда жалпылап келгенде бірдік төлі мақсаты шаһарды өнүктүрүп, экономиканы бір оңдоо. Анан эми канткенде дагы бүгүн коомдун алдында ошол бир коррупциясыз шаар болсо деген. Биздин дагы кээ бир ойлорубуз бар ошол сунуштарыбыз ошол чындап бакубат шаарды куруу үчүн ушул чакырылыштагы кеңештин депутаттары бирдикте ынтымакта иштеп берсе деген. Төртүнчү чакырылыштагы шаардык кеңеш бир жарым жыл өз мөөнөтүнөн көп иштеди. Өткөн жылы шайлоо төрдө карантиндик чектөөлөрдөн улам токтотулган. Бешинчи чакырылышка үч жолку шайлоо менен эл өкүлдөрү мандат алды. 45 депутаттын ичинен 14-ү аял болду. Абдумалик Базарбаев, Эркин Бакиров, Ош ТВ. Кыргызстанга 1 миллион доза өлчөмүндөгү Синофарм вакцинасынын жаңы партиясы келди. Кыргызстанга республикалык бюджеттин эсебинен сатылып алынган 1 миллион 250 миң доза өлчөмүндөгү коронавирус инфекциясына каршы Синофарм Кытай вакцинасынын жаңы партиясы жеткирилди. Бул тууралуу министрлер кабинетинин маалымат кызматы билдирди. Министрлер кабинети Кытай эл республикасына COVID-19 пандемиясына каршы күрөшүүдө ошондой эле вакцина сатып алуу маселесинде көрсөтүлүп жаткан колдоосу үчүн ыраазычылык билдирет. Министрлер кабинети жарандарды өзүн жана жакын адамдарын сактап вакцинациялануга чакырат. Белгилей кетсек, ушул жылдын июль айынын башында республиканын жетекчилигинин тапшырмасы боюнча 1 миллион 100 миң доза Кытай вакцинасы сатылып алынган. Жалпысынан 2 миллион 350 миң доза сатылып алынды. Кыргызстанда 2 августка карата коронавирус дагы 897 адамда аныкталды. Бишкек шаарында 619, Ош шаарында 9, Чүй облусунда 66, Ош облусунда 6, Талас облусунда 8, Нарын облусунда 14, Ысык Көл облусунда 54, Жалал Абад облусунда 66, Баткен облусунда 55 адамдан илдет табылды. Ал эми бир суткада 1316 адам илдеттен сакайды. Сутка ичинде COVID-19 илдетинен өлкө боюнча 9 бейтап каза тапты. Бүгүнкү күндө стационарларда коронавирус вирустан 3779 бейтап, амбулатордук түрдө 9000 адам дарыланууда. Кыргызстанда пандемия башталгандан бери 164000 адам коронавирус жуктурган.